Фитр садака. Бисмилля, альхамдулилля. Бүгүн 2022 жылдын Рамазан айынын акыркы күнү, 1 май. Биз ушу акыркы бизге келген фитр садака, зекеттерди таркатып жатабыз. Жалал Абад шаарында, Чехов көчөсүндө жайгашкан биздин складыбызда. Бизге ошол келген аз камсыз үй бүлөлөр, күйөөсү каза болгон, күйөөсү таштап кеткен, күйөөсү оорукчан, майда балдары бар, муктаж, кирешеси жок, иштей албаган, ошондой жалаң ошондой үй бүлөлөргө, ошондой карындаштарга, келиндерге, эжелерге берилет көбүнчө бизде. Ошолор да келет. Азыр могу фитр садаканын эсебинен келген азык түлүктөр, бул азыр складка чейин дагы бир 70-80ге таркатылды, ошонун ашканы келди. Ошондон сырткары ушул күнгө чейин азыр биз аркылуу тизме алып, биз аркылуу акчалар берип, бир канча ондогон үй бүлөлөргө зекеттер берилди, фитр садакалар берилди. Арасында 3000 сом, 5000 сом, 16 000 сом, 100 000 сом, 500 000 сомго чейин зекет бергендер болду. Жалаң ошо намаз окуган, динди түшүнгөн таксырлар, жалаң ошондойлор. Арасында бизнесмендер бар. Ошого биз бул Рамазан эле, Рамазан менен эле булардын муктаждары бүтүп калбайт. Эртең Орозо айт күнгө да биз ниет кылып жатабыз. Ошол кээ бир мечиттерде, аянттарда ошол аз камсыз болгон үй бүлөлөргө, ушул карындаш эжелерибиздин бала чакасына майрамдык, ушул улуу болгон майрамыбыздын маанайын, мындай бир шарапатын тартуулап, майрам экендигин көрсөтүү үчүн эртең да, Орозо айт күнү дагы шириндик, майрамдык тартуулаганы азыр ниет кылып жатабыз. Ага дагы салым кошсоңуздар болот. Фитр садака которо электер болсо же жөн садака берем дегендер айттан кийин дагы которсоңуздар болот. Кийим жетишпей калган болсо, бизге продукты сурап, кийим кече сурап, акча сурап, дарыланганы, продуктыга акча сурагандар дайым болот. Рамазандан кийин дагы болот дайым. Ошого биз чакырып кетебиз. Ошондой эле биз Россиядан биздин Рахматулла деген буртаганыбыз бар. Ал дайым биз менен шериктеш болуп, бизге ошондой спонсорлор табып берип турат дайым, өзүнүн досторун, акаларын. Өткөндө деле 100 үй бүлөлөргө продуктыга себепчи болду, фитр садака, зекеттерин которгон себепчи болуп атат. Биз менен дайым кызматташып келет Россияга кеткенге чейин дагы. Рахматуллага да чоң ыраазылык билдиребиз. Рахматулла, мынакей сен которгон досторуң, акаларың которгон акчалар деле ушул муктаждарга берилип жатат. Айттан кийин дагы которсоңуздар, өз дарегине жетет буюрса. Ошол жанагы күйөөсү жок, кароосуз калган, багар эркеги жок жесирлерге, жетимдерге ким которуп жаткан болсо, дагы которуп турган болсо, Алла ыраазы болсун. Ассаламу алейкум рахматуллах. Айдын. Ким ошо менен жашайм. Андай кылсаң, мынау бирөөнү ал, май керек десең, майын алайык. Сен үнүң чыгып калбады, чыгып калса, шопур менен Кубаныч акабы деп коет Базар Коргондун немеси. Алты балаң бар, а ал мурунку зал ушундай кагазым жок ошол. Эле бар да. Анын уну жок болуп калат да. Унун бар. А, майли, анда ошону ал. Көтөрө аласың. Асегиде кечкем. Ун мыналар, сен мындан продукт алып кеттиң, мына сага берилген. Майли, болду, рахмат. Алла ыраазы болсун. Маңызга. Анан мынияка бер, неме бербедиң да кишилерге сиз. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Бисмилля. Бүгүн Рамазан айынын акыркы күнү. Рахматулла, ассаламу алейкум, кандайсың? Сен жиберген жана досторуң менен жиберген садака, фитир, аманат, мынакей азыр ээсине берип атабыз. Бизге келген ушул аз камсыз, ошондой муктаж үй бүлөлөрдөн бияк карындашыбызга берип атабыз. Өзү ошо ооруйт, ден соолугу боюнча. Мынакей берип атабыз, мынакей алып койсоңуз. 3000 сом садака. Ошо Алла ыраазы болсун, өтө сүйүнүп жатат. Азыр силер өзүңөр тура аласыңар, кандай неме, ден соолугуңуз боюнча. Ассаламу алейкум. Биринчиден, ушул Орозо айтыңар менен. Мен өзүм 4 жылдан бери инсульт и гемодиализ алам. Анан кийин 4 жылда, 3 жыл мурун инсульт болгом, комага түшүп калып. Ошондон кийин жакшы болуп кете албай атам. Анан тез тез больницага түшүп турам, кан куйдуруп турам, каныма төлөйм. Канымы ошо бир куйганда 1300, 1,5га чейин барып калат. Ошентип акчага муктаж элем. Ушу силерге кайрылган болчумун. Анан кийин кечээ жакында ноябрда акам өтүп кетти, бир тууган акам. Андан кийин апам рак болуп бир көкүрөгүнөн, ошентип өтүп кетти. Анан үйүбүз бар эле, үйүбүздү дагы мен ошо гемодиализ алып, анда Ошто болчу, бул жерде жок эле. Кыйналып барып келип, Оштон кыйналганда апам дагы бир көкүрөгүн рак кылып, операция кылып алдырыш үчүн акча каражат таппай калып, үйүбүздү дагы саттык. Үйүңүздү саттыңыз, э? Ооба, үйүбүз. Азыр эми ошо гемодиализге каттап, ден соолугуңуз же иштей албай, балдарыңызга кээде продуктыдан, Азыр эч качан иштей албайм. жол кире ошо тартыш болуп калат экен да, э? Ооба, анан кыйналам бир Ооба. неме жөн барып келсем, жүрөк жагымдан да тахикардия. Жүрөгүңүз дагы инсульт болгон, э? Ооба, ошо жүрөктөн тахикардиям күчөп кеткенде баса албайм. Анан ошондо жол кирем барып келишим дагы бир күндө через ден барам да. Бир жумада үч жолу барам. Бир күндө барып келишим 300 сом, 400 сом кетип калат. Болду, өзүңүз беш маал намаз окуйсуз, э? Кудай кааласа, ооба. Болду, ошо биш Россиядагы Нахмадулло, Рахматулло деген балдар которушту да ошо. Ошо жакында акам, апам өтүп кеткен үчүн мен оромойт элем. Жакында оронуп, ушинтип Кудай деп, Алла деп, ушинтип Аллага сыйынып неме болуп калдым. Болду. Анан сиздерге дагы ошо кайрылып, ушундай муктаж болгон үчүн силерге дагы рахмат. Алла ыраазы болсун силерге дагы. Болду. Ишиңерге ийгилик. Болду, рахмат, Алла ыраазы болсун. Так, бүгүн ошо Рамазандын акыркы күнү. Бүгүн бизге келген фитр садака, зекеттерди таркатып жатабыз. Анан бизге жана жакында эле, обай эле келип кетишти Россиядан, атайын дин үчүн хижрат кылган бир үй бүлө. Алар кетишти. Азыр дагы бул жерде бир орус карындашыбыз бар экен, орус улутунда, ислам динин кабыл кылган экен, 6 ай болуптур. Күйөөсү жок экен. Сколько у вас детей? Пятеро детей, да? Муж бросил, он за вами никак не ухаживает, не помогает, да? Сколько времени, как вы приняли ислам? 6 месяцев. И что послужило причиной? Не знаю, сама захотела. Просто захотела, да? Сейчас уже пятикратный намаз читаете, да? Да. И вот какие у вас впечатления об исламе? Не об мусульманах, а об исламе есть какие-то впечатления? Не, нормально, мне Нормально, да? понравилось. Информацию откуда получаете о религии? С мадрасы уже. С медресе, да? Да. А кто-то был причиной для того, чтобы вы как бы вот приняли ислам, да? Нет, я Нет. сама. Просто, да? Да. Захотели, да? Да. А, понятно. Вообще, у вас сейчас какие проблемы с жильем там? Да, на квартире живу. На квартире Не сколько работаю. платите? Не работаете, да? 4000, да. 4000 платите за квартиру, да? А детей пятеро, да? Пятеро. Сколько, каких возрастов они? Так, старшая 12, младшая 2 годика. А, старшая 12, младшая 2 годика, да? А с продуктами как у вас там? Стабильно или Так, по раз? иногда мучаюсь, да. Иногда не бывает продуктов, да? Да. На сколько дней может не быть продуктов? Ну, 1-2 дня, да. 1-2 дня, да? Ну, кто знает, там иногда что-то продукты заносят, да? Да. А, понятно. Еще какие у вас там, в основном сейчас, чтобы, либо квартплату, чтобы кто-то платил, да? Да, квартплата, вот это мучаюсь. Пособие даю за квартплату, там У вас, свет, это все. Короче, то, что получаете пособие от государства, полностью на квартплату идет, а иногда на свет денег не хватает, да? Да. Пятикратный намаз не пропускаете, да? Нет. А, дома читаете, да? Да. А, машалла, все. Все. Кел мына, фитр садака, зекет. Кел, кел, алып кетерле басына. Бирден очередь менен. Так, всё, мынакей. Ага, келерле кезек менен. Мынакей. Так, келерле. Мынакей. Фитр садака, зекеты, да? Мынакей. Так, все, да? А, все. Ладно, ладно. Кайла, Алла ыраазы болсун. Мейли, мейли. Постоянный продуктыга жазыласыңарбы? Сени мыналар, мыналар постоянный продуктыга жазыласыңар. Так, ушуну алдыңбы, э? А, жакшы экен, машалла, өтө жакшы жарашыптыр. Неме, ушуну чечпей кийгин, э, чечпей, мейлиби? Анан дагы кийин болсо, болуп калса, дагы запастагы алып беребиз буюрса. Намазды үйрөнүп атасыңбы? Намазды үйрөнгөн сайын китептерди алып беребиз буюрса, э? Болду, машалла, өтө сонун болуптур, өтө сонун. Мына азыр орондуңбу, э? Машалла. Могу көйнөктөрдү ким берди? Бирөө бердиби? Аллах берди. Аллах берди. Акчаң кетпеди, э? Жок. Кечээ жана эле оронуп эле келең го. Машалла, өзүңө жагып атабы? Неме, квартира проблема сенде? Азырынча убактынча бир жерде табылдыбы? Табылды азыр убактынча, э? Ооба. Так, түшүнүктүү. Квартира проблема. Продуктучу кандай болуп атат? Ден соолугуңа байланыштуу иштей албай атасың, э? Ден соолугума байланыштуу. Намаз үйрөнүп атасыңбы? Ооба, китеби бар. Китеби бар, э? Беш маал намазга жыгылайын деп атыпсың да, э? Буюрса. Буюрса, болду, машалла, болду. Сөзсүз жардам болот Аллахтан. Алла ыраазы болсун. Ушинтип бизге продуктка келген карындаштар, эжелер ушинтип арасынан оронуп, намаз окуп үйрөнүп аткандар болуп атат. Алла ыраазы болсун. Урматтуу акелер, достор, ушундай карындаштарыбыз көп, күйөөлөрү жок, карай турган немелер жок, продукттук квартирадан кыйналат. Ушундай каарлашып, жардамдашып турайлы, тыйындардан которгула, кийимдерден, ушундай акчалардан, продуктыдан, бизге келген садака, зекеттерден, э, мынакей, бир керегиңе жумшап аласың, э? Майли болуптур. Так, сиз каерде жашайсыз, эже? Азыр базар. Базаркомдо жашайсыз, э? Канча балаңыз бар? Үч балам. Үч балаңыз бар, э? Бир чоң балаңыз майып экен, э? Коляскадабы? Жок, азыр басып калды. Басып калды, э? Үч балаңыз бар. Чоң балдарыңыздын атасы өтүп кеткен, э? Атасы. Бул кичине балаңыздын атасы каралашпайт. Эмне тиричилик кыласыз? Мечиттерге чыгасыз, э, анча мынча? Эми азыр кошуналардын үйүн жыйнаштырып берем. Ошондо иш кылып турасыз, э? Түшүнүктүү. Неме, эмне кыйынчылык бар сизде, мисалы, ошо үйүңүздө кандай муктаждыктар бар? Ушу продукттан кыйналам. Көбүнчө продукт жок болуп калат, э? Ооба. Болду, продукт элеби? Ооба. Квартплата төлөбөйсүз, э? Жок, квартира. Түшүнүктүү. Базаркомдо жашайсыз, э? Ооба. Өзүндө. Болду, мейли. Мынакей, Айнур эже, аманатыңызды алып келдим. Биздин эле көчөнүн баш жагында экен, бул эжеге берип берген экенсиз. Мынакей, алып келип берип, азыр кеттим, пешинге чейин берип келейин деп. Майли, Айнура деди. Айнура кызым, рахмат, сенин дагы иштериң ийгиликтүү болсун, өмүрүң узун болсун, ден соолугуң менен, үй бүлөң менен тынч бол. Ушу бизге окшогон муктаждарга берип аткан.